Бүгүнкү мейманыбыздын алгачкы кыска метраждуу фильми эл сүймөнчүлүгүнө ээ болуп, көптөгөн сыйлыктарды багындырган. Жаш болсо да түрдүү сыйлыктарды алып келе жаткан жаш кинорежиссер Илгиз Шернияз студиябызда конокто. Сиздер менен мен Айпери Шенкулова. Жаш киночуларды экранга жакыныраак чакырам. Саламатсызбы Илгиз мырза, эфирибизге кош келипсиз. Рахмат, чакырганыңыздарга. Суроолорубузга жооп берүү үчүн атайын убакыт бөлүп келгениңиз үчүн терең ыраазычылык билдирем. Алгач эле сиздин бейнеңизди ачып алсак, ушундай биздин Кыргызстаныбыздын желегин желбирetiп, Кыргызстан деген өлкө бар экен дүйнөгө таанытып келе жаткан Илгиз Шернияз кайсыл жакта төрөлгөн, өзүңүз туурасында кененирээк айтып берсеңиз. 1995-жылы Талас областына караштуу Манас районунда мурдага аталышы Пушкин, азыр Чоң Капка айылында төрөлгөм. 3-4 туугандын эң кичүүсү болом. Негизинен өзүмдүн бейнем кыскача ушундай. Мектепти кайсыл жакта өткөнбүз, андан соң кайсыл жакка, окуу жайга? Ошол айылда Байылшулуу Рахман деген мектеп бар. Байылшулуу Рахматындагы 11 жыл окуп, анан кийин 2013-жылы Кыргыз-Түрк Манас университетине келип тапшырып, ал жакта радио, телевидение, киноискусство бөлүмүн 2018-жылы аяктадым. Андан ары азыркы учурда ошол магистратураны бүтүрүш үчүн, жогорку билим алыш үчүн Европага даярданып аткан убагым. Абдан жакшы. Кыргыз-Түрк Манас университети өзүңүздүн тандооңузбу жана эмне үчүн? Бул кызык, себеп дегенде мен 9-класста мен тууганым менен Кыргыз-Түрк Манас университетинин Жал кампусуна барып калдык. Ал 11-класс болуп тапшырып аткан. Анан киргенде эле мен ал университет жөнүндө башында маалыматым жок болчу. Ушул университет меники окшойт. Мен ушул университетке тапшырам, бирок кайсы бөлүм экени белгисиз болчу. Мен өзүм же журналистика, же дипломатия жагын деп ойлогом. 2 жылдан кийин Кудай буйруп Кыргыз-Түрк Манас университетине эле келдим. Башка университетти караганда жокмун. Бирок кесибим таң калыштуу ошол университетке тапшырып атканда билдим. Радио, телевидение, киноискусство бөлүмү бар экен. Журналистикага караганда ошол тармак мага көбүрөөк мындай өзүнө тартты. Жана таңдаганыма эч өкүнбөйм. Сиздин режиссер болуп калышыңызга ошондо эмне түрткү болуп атат? Бул балким сиздин туугандарыңыздын түрткүсүбү? Менин билишимче, Садык Шернияз сиздердин туугандарыңыздардан болот. Ошол киши балким сизди таасирленткен. Ооба, себеп дегенде биздин үй бүлөдөн, чоң үй бүлөдөн кино тармагына аралашып аткан мен 4-чүсү болом. Себеп дегенде буга чейин эң биринчи жолду кино тармагына албетте байкем Садык Шернияз салды. 2013-жылы мен мектепти аяктап атканда Курманжанатка фильминин съемкалары Таласта болуп калды. Мен ал жака бара алган жокмун, бирок ошол кезде кино деген магияны десем болот, биринчи ошондо сездим. Анан бул жака келип тапшыргандан кийин Садык байке биринчи киного кызыккан биздин үй бүлөдөн болсо, экинчиси чоң атамдын баласы Калык Шернияз деген бар. Кыргызстанда эң мыкты звукорежиссерлор экөө болсо, ошонун бири бүгүнкү күндө. Агыл Бирс ошол эле улуттук кино сыйлыгынын лауреаты, жеңүүчүсү. Андан кийин сиздер угуп алсаңыздар керек, Лос-Анджелесте Asian World Film фестивале бар. Садык байке негиздеген. Ошол жакта дагы биздин чоң атабыздын кызы Асель Шерниязова ошол фестивалдын директору. Бүгүнкү күндө жалпысан алганда биздин үй бүлөдөн, чоң үй бүлөдөн бүгүн кино тармагында 4-өбүз жүрөбүз. Эң жашы мен. Абдан жакшы. Анан эми сиздин алгачкы кыска метраждуу фильмиңизге кайрыла турган болсок, ал Охота деп аталат. Сиз аны 3-курста окуп жүргөн кезиңизде тарткан экенсиз. Ал жакта бир сүрөтчүнүн картинка жаратуу процесси көрсөтүлгөн. Ушул кинону тартуудагы кыйынчылыктар, ушул кино тасма туурасында айтып берсеңиз. Негизинен Манас университетине жүргөндө тапшырмалар берилет. Бул курстук иш кылышыбыз керек деп анан. Бирок бир нерсе бар болчу. Кыска 1-2 мүнөттүк эле кинолор тартылчу. Ал роликтер болчу да. Анан биз группалаштар менен чогулуп отурганда айттык, биз эмне үчүн сөзсүз түрдө эле 4-курста эле дипломдук ишибизди тартышыбыз керек. Ага чейин эмне үчүн фильм тартсак болбойт деп. 4 группалашыбыз чогулуп, олтуруп, анан кийин сунуш болуп калды. Бизге ишеним көрсөттү, биздин кээ бир агайларыбыз тартпайсыңарбы фильм депчи. Анан эмнетин тартабыз деп ошентип олтуруп калганда, группалашым сүрөтчү бүгүнкү күндө Арстан Тукуев айтып калды, сүрөтчүнү тартпайлы депчи. Анан кандай сүрөтчүнү тарталы десек, мен агайым бар, Айып Алакунов деген Кыргызстанда белгилүү сүрөтчүлөрдүн бири.
Анан ал агайга барып жолуктук, ушундай кино тартайын деп аттык эле өзүбүз студентпиз, бирок окуп атабыз ушул тармакты десек, ал агай да бизге жардамын көрсөтүп, анан ал агай менен сүйлөшүп, канткенде картина жаралат, канткенде сизге илхом келет, эмне теманы кантип таңдайсыз деп отуруп калдык. Анан сүйлөшүп отуруп калсак, ал айтты, мен жакында ушу Аңчы деген бир картинаны тартам, бүркүтчүлөр жеринде тарткым келип атат деп. Анан биз дагы кызыгып калдык, аны каяктан барып, эмне үчүн мындай ойлоп калдыңыз десем, жакында мен ошо бүркүтчүлөр аң салган жерге барып мындай наблюдение, көзөмөл жүргүзгүм келип атат. Анан кийин ошол картинаны келип өзүм мастерскойман тартам деп калды. Ошентип бул фильм агайларыбыздын жардамы менен тартылды. Кыйынчылыктар менин оюмча болгон жок, кызыктуу гана окуялар болду. Жана бул фильм өзүнүн мындай жаңы үйрөнүп аткан студенттер тартканына карабай, жолу абдан менин оюмча ийгиликтүү болду. Жана ушул фильм аркылуу сиз көптөгөн сыйлыктарды алган экенсиз, жана көптөгөн чакырууларды да алгансыз кинофестивалдаргачы. Негизинен бир кино менен канча кинофестивалга катышса болот, жана сиз ушуга чейин канча өлкөнү кыдырдыңыз ушу кино тармагында жүрүп? Эң акыркы суроодон кино тармагында жүрүп, өзүм 7 өлкөгө барганга жетиштим азырынча. Бирок кээ бир фестивалдар чакыруулар болгон, бирок тилекке каршы алар кээ бирде жол киресин төлөп бербей калышы мүмкүн. Кээде визадан кечигип калышыбыз мүмкүн. Мисалы үчүн Кытайга визабыз кеч ачылып бара албай калганбыз. Чоң фестиваль болчу, Beijing Film Академиясы деген. Мисалы үчүн Латвияга чакырып алганбыз, бирок ал жакка да бара алган жокпуз. Сөп дегенде жумуштар болуп калат кээде. Өзүбүздүн барган фестивалдарыбыз ошолор 7 өлкөдө болду. Негизинен бир фильм менен канча фестивалга катышса болот, так кесе айта албайбыз, мынча фестивалга катышса болот деп. Бирок бир билгенибиз, бир фильм 2-3 жылга чейин фестивалдарга катыша алат, катыш укугуна ээ. Бирок фестивалдарда өз ара бөлүнөт, класс А, класс Б, класс С болупчу. Мисалы үчүн А классында фестивалдар, алар сөзсүз түрдө сиздин фильмиңиз башка жакта көрсөтүлбөгөн. Ошол фестивалда биринчи көрсөтүлүш керек. Кээ бир фестивалдардын талабы бар тематика жагынан. Кайсы фестивалда көрсөтүлсүн, бирок бизге да көрсөтүлүү мүмкүнчүлүгү бар деп. Фестивалдар негизинен бул чоң өзүнчө тема. Ал жакта сиз ал фестивалга жөнөтөсүз, ал фестиваль сизди чакырабы, кандай талаптар бар, алар мындай жалпылап алганда бир кино менен 2 жыл фестивалдарга катышса болот. Жылына мындай так кесе айта албайм, бирок болжолдуу түрдө айтканда 200дөн ашык фестивалга жөнөтүү мүмкүнчүлүктөрү бар. Ошол эми жакшы, мыкты деңгээлдеги кино же фильм жаратуу үчүн чыгармачылык эргүүң күчтүү болуп, идеяң күчтүү болуп, идеяң ашып ташып турса эле жетиштүү болобу же техника да күчтүү болуш керекпи? Эгерде менин оюмча, бул кээ бир өлкөлөргө барып фильмдерди көрүп атабыз. Ал жакта укмуш тили техникасы жок да болушу мүмкүн. Укмуш техника менен тарткан кинолор дагы бар. Бирок дүйнө сиздин биринчи техникаңызга карабайт, сиздин идеяңызга карайт. Биздин деле мисалы үчүн техникабыз абдан күчтүү деп айта албайм. Бирок бизден алсыз дагы, бизден күчтүү дагы өлкөлөр бар. Демек, бул жерден бир жыйынтык чыгарса болот. Эгер идея күчтүү болсо, аны техникалык жактан жакшы тартпасаңыз дагы ал жеңиши мүмкүн. Идеясы жок эле укмуш техникалар менен тартсаңыз, ал көп жерден менин оюмча ийгиликке жете албайт. Мисалы үчүн кинодо өз ара бөлүнүп атпайбы? Даректүү тасма же болбосо игровой оюн фильми депчи. Даректүү тасмага менин оюмча техника өтө маанилүү эмес. Абдан жакшы. Азыркы учурда куржунуңузда канча тасмаңыз бар? Жана алдыдагы пландарыңыз туурасында айтсаңыз, кайсыл багыттагы кинолорду жаратууну каалайсыңыз? Негизи буга чейин 2 фильм тартылган. Эко тең фестивалдарда ийгиликтүү өзүн көрсөттү. Биринчи фильмибиз эгерде бир 10 чакты өлкөдө көрсөтүлдү, экинчи фильм дипломдук ишибиз болчу, ал 20дан ашык өлкөдө көрсөтүлдү. 7ге жакын сыйлыгы бар, эл аралык. Адан кийин биз кыска дагы азыр бул жыл абдан ийгиликтүү башталды. Сөп дегенде 2021 жылы биз 3 фильмди тартууга жетиштик. Бул да кыска метраждуу, бирок алардын бардыгы монтаж процессинде. Монтаждап атабыз, аракет кылып атабыз. Буюрса күзгө даярдайбыз жана 3 фильм менен буюрса 2 жыл фестивалдарга катышабыз деген жакшы оюбуз бар. Мен социалдык тармактардан көрүп калдым элем, ошолордун бирөөсү Бишкекти каптаган кара түтүн же болбосо смог туурасында окшойт.
Смог туурасында сөп дегенде 2 жыл же калп айтам 1 жыл мурун бул ой келген. Сөп дегенде чыксаңыз эле кара булут алдындабыз, кара түтүн алдындабыз. Аны жөн гана ден соолукка канчалык деңгээлде зыян экенин кабарыбыз бар болгону менен көбүбүз башкача подход кылып атабыз. Мисалы үчүн мен мындай түшүнөм. Өлкөдө абдан бир саясий жагынан дагы ар кандай тематикада сиздин кыжырыңызды кайнаткан же болбосо сизди кубанткан көрүнүштөр болот, жаңылыктар болот. Бирок олтуруп алып эле баарыбыз интернеттен, Facebooktан, Twitterден, Instagramдан комментарий жазып берсек анда эмне өзгөрөт? Мен ойлойм, ар бир адам катализатор болуш керек ичинде. Анан ошо негативдүү, позитивдүү жаңылыктарды дагы өзүнүн ичине алып, анан ошодон өзүнүн профессиясы аркылуу чыгарганга үйрөнсө жакшы болмок. Мисалы үчүн, биз кино жагын үйрөндүк, биз ошол көрүп аткан маселелерди кино аркылуу өзүбүздүн негативибизди, оюбузду айтып атабыз. Бишкектин смогу мындай, көңүл буралы депчи. Ошол нерсени тартпай эле айтып койсо деле болот. Бирок бул профессияга байланыштуу. Жазуучу ошол проблеманы жазыш керек, сүрөтчү ошол проблеманы тартыш керек. Киночулар ошону фильмге чагылдырыш керек. Бардыгыбыз эле отуруп алып интернетке жазып берсек, анда бир мындайча айтканда биз дивандагы герой болуп калат окшойбуз. Айтып атпайсызбы, режиссерлор көйгөйлөрдү, мисалы, балким жакшы жаңылыктарды ошо кино аркылуу чагылдырып элге жеткирет да. Режиссер кандай сапаттарга ээ болушу керек? Режиссер менин оюмча бир нерсени айткысы келиш керек. Көкүрөгүндө бир нерсени эл менен бөлүшкөнгө аракет кылыш керек. Смогду эмне үчүн тарттык? Смогду чындап эле 2008-2010 жылдары мен мектепте окуп жүргөн кезде Кытайдын борбор шаары Пекинде ошондой кара түтүн каптаган. Анан мен телевизордон көрүп алып, ушул өлкөдө, Кытайда адамдар кантип жашап атат дечүм. Алар ошол убакта оорудан эмес, кара түтүндөн маска тагынып калган, бет кап тагынып жүрчү да. Ушул өлкөдө, ушул шаарда кантип жашап атат бет кап тагынып? Биз жыргал жерде жашап аткан турбайбызбы дечүбүз. Айланып эле 10 жылдын ичинде бизге келди. Биз бул пандемиядан же болбосо коронавирустан азыр маска тагыныш эмес, кара түтүндөн сактаныш үчүн, ошол смогдон сактаныш үчүн көбүрөөк бет кап тагынышыбыз керек деген ойго келдим. Анан ал фильмди смог кандай таасир этет, эмне кылсак болот, чечүүнүн жолдору кандай, көйгөйлөрү кандай, ошонун бардыгын биз киного камтыганга аракет кылдык. Жакында бул фильм менин оюмча даяр болот. Абдан жакшы. Эми мен эсептегеним боюнча Төлөмүш Шокеев, Болот Шамшиев, Актан Арымкубат жана Эрнест Абдыжапаров мыкты кинорежиссерлор деп эсептейм. Сиздин оюңузча, сиздин баамыңызда ким мыкты режиссер? Эгерде дүйнөнү эмес, Кыргызстанды эле ала турган болсок, Кыргызстанда. Албетте, Төлөмүш Шокеев бул киного жалпы кыргыз коомчулугуна бир жол салып кеткен адамдар. Төлөмүш Шокеевди айтсак болот. Бирок көптөр билбейт. Мен ал инсандын мастерскойунда билим алып калдым. Артык Сүйүндүков, кыргыз элинин артисти, эл артисти. Ал агайыбыз көп эмгек кылды. Биз азыр айтабыз, кыргыз керемети деп оюн фильмдерди эсептейбиз да. Бирок кыргыз керемети деген даректүү тасмалардын артында ошол атка ээ болгон. Ал ошол кыргыз кереметинин негиздөөчүлөрүнүн бири, түптөөчүлөрүнүн бири, салым кошуучуларынын биринин атын биз унутта калтырганыбыз менимче турабыз. Ошондуктан мен ушул агайды белгилейм келет, Артык Сүйүндүковду. Андан кийин албетте Актан Арымкубат агайыбыз бар. Сөп дегенде мен мындай сөзгө эмес, фактыларга таянып айтам. Сөп дегенде Азиянын эң мыкты 100 режиссеруна, 100 мыкты тасмасына Азиядан эсептегенде бизден 2 эле адам кирген. Бул Төлөмүш Шокеев менен Актан Арымкубат. Ошол агайдан сыйлайм, Актан Арымкубат агайды. Андан кийин албетте Темир Бирназаров агайыбыз бар. Сөп дегенде Темир Бирназаров агайды эмне үчүн мен сыйлайм? Биздин кино тармагында ошол эле кыргыз кереметинде дагы А класстан бир гран-прибиз жок болчу. Агыл Бирсин Тукуму Берлиналеде 2-нчи оронго, мындайча айтканда, алтын статуэтка эмес, күмүшүн алган да. Ал эми эгемендүүлүк алгандан кийин Темир Бирназаровдун Түнкү кырсык тасмасы А классындагы кинофестивалдан гран-прини алып келген. Бул Tallinn Black Nights, Таллиндеги кара түндөр аталышында фестиваль, бул А класска кирет. Анан эми албетте тарыхый кино тармагына кайрыла турган болсок, Кормажан атка тасмасы бар. Анын режиссеру эми Сатык Шеняз, муну баары билет. Демек мен сыйлаган режиссерлор ушулар.
Абдан жакшы. Эми учурдагы кыргыз киносуна кандай баа бере аласыз? Учурдагы кыргыз киносу менин оюмча абдан мындай көптү үмүттөндүргөн жаңы толкун пайда болуп келатат. Себеп дегенде мурда биздин кинолорубуз 15 өлкөнүн аралыгында эле кыдырып атса, азыр дүйнөнү кыдырып атат. Жана сиздер угуп атсаңыздар керек, кино тармагы жылдан жылга чоң сыйлыктарды алып келип атат. Мына караңыз, биздин А класста гран-приз жок эле гран-приз болду. Эми албетте чоң фестивалдар бар, бул Оскар, Берлинале, Каннский, ал жактан сыйлыгыбыз жок, бирок кечээки эле жакынкы окуялар бизди шыктандырат, бизге үмүт берет. Себеп дегенде биздин каскадерлорубуз, мисалы үчүн Оскарга тете каскадерлордун өзүнүн сыйлыгы болгон жакында эле Таурс сыйлыгын алды. Кече жакында эле Казакстандын мисалы үчүн музыка кызыккан Иманбек деген Грэммини алып атат золотой. Бул музыка жагында өзүнүн Оскары. Биздин каскадерлор дагы Оскарды алышты, өзүнүн Оскарын. Эми кино тармагындагы Оскар калды. Демек, эмне үчүн болбосо, эмне үчүн биз ала албайбыз деген ой келет. Ала алабыз, сөзсүз. Кыргыз киносу менин оюмча бул жолду да басып өтөт. Буюрса өнүгөт. Абдан жакшы. Эми өзүңүзгө окшоп жаш таланттар артыңызда өсүп келе жатат. Сиз деле жашсыз, бирок сиздин артыңызда дагы сизге окшоп мурун студент болгонсуз да. Азырда ошондой студенттер бар. Бул эфирди көрүп, сизден бир жакшы кеңеш уккулары келет болуш керек. Өзүңүздүн бир кеңештериңизди айтып өтсөңүз, эмнелерге көбүрөөк көңүл бурушсу? Мен ушул суроону көп улуу режиссерлордон сурайм да. Артыкка Кайдан сурайм, Садык Байкенден сурайм, Актан Арымкулат, Темир Бирназаровдон баарынан сурайм. Айбек Дайырбеков, Акжолбек Болотов деген мыкты киночулар бар. Анан алар да бир жооп айта албайт. Эң негизгиси өзүң менен өзүң бол. Өзүңө ишениң бек болсун. Бирөө сен идея айтсаң айтып коюшу мүмкүн, бул идея анча деле эмес экен, тартпай эле койбойсуң бул фильмде десе, ошол жерден сынып, тартпай эле коюшум керек экен десе, анда ал бирөөнүн ою менен калып калат. Менин оюмча көкбет болуш керек, өзүнүкүн бербеш керек. Бирок акыл кеңеш сурап койсо болот. Абдан жакшы. Ушун менен биздин маегибизди жыйынтыктайлы деп турам. Сизге эркин микрофон сунайын. Эркин микрофон болсо, мен ушул жактан пайдаланып, өзүмдүн ошол кино тармагына кызыгышына мага ишеним артып келген ата-энеме, бир туугандарыма, досторума абдан ыраазымын. Себеп дегенде алар мен кайсы багытты таңдабайын, кайсы теманы таңдабайын, мени колдоп коштоп турушат, мага ишенишет. Ошол ишенимин дайыма мен актаганга аракет кылам. Сиздерге чакырганыңыздарга чоң рахмат. Чоң рахмат, сизге да чыгармачылык эргүү, бекем ден соолук каалайбыз. Ушун менен маегибизди жыйынтыктайбыз. Бүгүн бизде конокто жаш кинорежиссер Илгиз Шернияз болду. Берүүнү мен Айпер Ишенкулова алып бардым. Кийинки чыгарылышта амандашканга чейин сак саламатта туруңуздар.